Кыргызстандын медициналык жардамы Палестинага жетти. Блокадада калып, дары дармек жетишсиздигинен кыйналып турган ушул оор маалда сиздин колдооңуз жана жардамыңыз Газа эли үчүн баа жеткис болуп саналат. Сиздин кайрымдуулугуңуздун арты менен Аль-Умма фонду Өнөктөшү Газага жардам фонду менен биргеликте Газадагы ооруканалардын бирине 166 куту керектүү медициналык буюмдарды жеткирди. Дары дармек табылбай жаткан мезгилде мындай медициналык жардам көптөгөн палестиналыктардын өмүрүн сактап калмакчы. Берилген дарылар — бул жөн гана медициналык жардам эмес, бул кайдыгер эместиктин, муктаж бир туугандарга күйүүнүн символу. Мындай чоң жакшылыкка салым кошкон ар бир инсанга ыраазычылык билдиребиз. Сиздин жардам жана колдоо бизди жана көптөгөн адамдарды күн сайын башкаларга жардам берип, адам өмүрүн сактоого шыктандырат. Келиңиз, жакшылык кылууну чогуу улантабыз. Биргеликте биз күчтүүбүз жана көп нерсеге жетишебиз. Биздин жардамыбызды күткөн инсандарга үмүт жана сүйүү тартуулоо үчүн катарыбызга кошулуңуз. بسم الله الرحمن الرحيم. نتقدم بجزيل الشكر والعرفان إلى مؤسسة الأمة في دولة كازاخستان على الأدوية والمستلزمات الطبية التي قاموا بالتبرع بها لصالح المستشفيات والمراكز الصحية، والتي سيستفيد منها إن شاء الله النازحين واللاجئين جراء العدوان المستمر على قطاع غزة لليوم 38 على التوالي. نشكر لكم تبرعاتكم، بارك الله فيكم وجزاكم الله عنا خير الجزاء.